Дин оңой дегени – Аллах өкүм берген нерселерди биз аткара алабыз деген. Аллах тыйып койгон нерселерден тыйыла алабыз, анысыз деле жашаса болот деген. Аллах эмнени өкүм берген болсо, биздин жашообузду, ден соолугубузга, коомчулукка пайдалуу нерсени гана өкүм берген. Эмнеден тыйган болсо, ден соолукка зыяндуу, адамдын аң сезимине, коомчулукка зыяндуу нерсени Аллах тыйган. Текшерип көрүңүз чекеден. Уурулукту тыйган Аллах, себеп бул жаман нерсе. Кыйбат ушак айтып, сөгүшүп, урушканды, адам өлтүргөндү Алла арам кылган. Эмне үчүн? Бул бузат элди, коомчулукту бузат бул. Алла өкүм берген нерсе: намаз, орозо, зекет, ажылык, берешендик, кичипейилдик, мээримдүүлүк, кечиримдүүлүк. Аллаху акбар! Бул баардыгы бүткүл дүйнө бүгүн чаңкап, эңсеп, күтүп турган сыпаттар бул. Ар бир адам күтөт бирөөдөн. Эмне күтөт? Ушул кечиримдүү болсо экен, жумшак болсо экен, сылык болсо экен, кичипейил болсо экен.